Сиздер менен бийиктикке бирге деген урааныбыз менен жаңырып турган Марал радиосу баардыгыңыздарга кутмандуу кошуа кечиңиздер менен демекчибиз. 8 саат 7 мүнөттү көрсөтүп турган чагы саатыбыздын жебеси радио желе программасы адаттагыдай өз кызматына киришти. Кызматыңыздарда Шаршы Гүляманова жана Керемет Токтобекова. Кутмандуу кечиңиздер ардактуу каармандар. Бүгүн дагы сиздер менен жагымдуу маанайда радио желе программасы алкан амандашып турган чагыбыз. Бүгүн эфир өзгөчө кызыктуу, шанга бөлөнгөн, жакшы маанайда өтөт деген ишеничтебиз. Андыктан баарыңыздарды ушул мүнөттөрдү катарга чакыралым. Ооба, баардыгыңыздарды алдыңкы мүнөттөрдү, алдыңкы саатта биз менен бирге болууга чакырабыз. Чындыгында кесиптешим айткандай эле бүгүн биздин эфирибиз өзгөчө бир шаңдуу десек дагы болот. Кирер заман эле. Тура кой кыргызым, тура кой. Мына сага дароо эле. Бул үндү укканда дагы дароо эле менимче биздин угуп жаткан угармандарыбыз дагы тааныды болуш керек э. Бул ким болду экен деп. Ардактуу угармандар, тура кой деген кыргызым тура кой, кыргызым тура кой. Аракетин кыла кой деп кубаш. Мына сага. Дал ушул уран менен көпчүлүк адамдарды ойготкон биздин позитивдүү коногубуз Гүлзат Мамытбек. Кандай келип алдыңыз? Сизди көргөндө биздин маанайыбыз дароо эле көтөрүлүп түштү. Ооба. Кандайсыз? Маанайыңыз жакшы келип алдыңызбы? Сонун келип алдым. Рахмат чакырганыңар үчүн, көңүл буруп, ушу көңүл коюп, бул убакыт бөлгөнүңөр үчүн аябай ыраазымын. Кыргыз элиме, сизге, Марал радиосуна, ар бир телевиденияга анткени Кыргызстанга келгенден кийин баардыгын кучагын жайып тосуп алышты. Мына жакшылык кааласаң, жакшылык кайтат экен. Ооба да. Сөзсүз түрдө. Жакшы таап келдиңизби биякта адашпай эле? Жок, болду, кичине кыйынчылыктар болду. Жакшы нерсеге барат. Жол жабык анткени. Кыйынчылык болот да, Кудай кыйынчылыктан салат. Бир жакшы нерсеге барат. Жакшы нерсеге. Анан кийин кыйынчылыктардан барып өтөм, анан өтүп келдик. Азаматсыз, кубанычтабыз биз дагы. Эми достор, сиздер дагы Гүлзат айымга өзүңүздөрдүн кызыктуу суроолоруңузду бериңиздер келсе, 0312 68 06 06 сандары кызматта. Буга кошумча СМС билдирүү да калтырсаңыздар болот. 709 68 06 06. Мындан сырткары. Жана ошондой эле биз Instagram баракчасынан жана ошондой эле Facebook баракчасынан түз эфирди кош койгонбуз. Ошол жактан дагы кирип өзүңүздүн жагымдуу суроолоруңузду калтырсаңыз болот. YouTube баракчабыздан дагы, Facebooktан дагы түз эфирди алып берип турган чагыбыз Гүлзат айымдын азыркы баягы жүзүн дагы көрсөңүздөр болот экен. Рахмат. Улантабыз сапарыбызды. Гүлзат айым дагы бир жолу куш келиптирсиз. Эми чындыгында көпчүлүк учурдагы көпчүлүк адамдарды бир ушундай бир мындай ойго салып турган чагыңыз десек дагы болот да азыркы учурдачы. Биз сиздин сүрөтүңүздү жарыялаганда айрым баягы биздин көрөрмандарыбыз дагы жазган экен да, деги бул ким өзү, бул ким депчи. Айтып койгулачы мага, эмне эле элдин баары эле бул жөнүндө сөз болуп атат. Ким болду экен бул деп. Эми өзүңүздү бир эки сөз менен айтпайсызбы? Деги эле Гүлзат Мамытбек бул ким өзү? Бул Гүлзат Мамытбек деген адам кыргыздын жана планетанын деми. Менин биринчи максатым кыргызыма дем берип, кыргызымды көтөрүү. Анан кыргыздын чогуу көтөрүлүп алгандан кийин анан планетага дем беребиз. Планетаны көтөрөбүз. Буюрса, сонун дембиз. Жакшы экен. Ооба, өзүңүздү кыргыздын деми менен деп тааныштырасыз, Ооба, негизи эле бул нерсе сизге эмне болуп келип калды эле? Баягы ушул кыргызыма дем берейин деп эмне, кандай максатта? Эмне түрткү болду Гүлзат айым? Туруп эле баягы Гүлзат Мамытбек деп эле чыга калдыңыз, анан баардыгыбызга кызык болуп жатса керек. Кайсыл жакты ачпайлы, Facebook'та ачпайлы, тура кой. Instagram'да ачпайлы. Тура кой. Эмне үчүн тура кой? Бир таксист туруп алыптыр. Карасаң бүт жерде тура кой, биякта карасам да тура кой. Таксист байкемди ушинтип коет, тамашалап видео тартып алдык. Негизи бул кичинекей кезимден эле билчүм да, мындай адам баласы кичинекей кезинен эле сезет эмне максат менен жаралганынчы. Анткени жаратканым бир максат менен жаратат да. Мисалы, ручканы дагы бир максат менен жаратат, туурабы? Жазыш керек, микрофонду сүйлөш керек, жаңыртыш керек, баракчаны жазыш керек, анын үстүндө жылда ар бир нерсенин максаты бар. Тем более адамдыкы. Адам кийлеген бир чоң максат менен төрөлөт, жаралат. Кайсыл адам болбосун, ар бир адам. Анан өзүңдүн максатыңды моякта түйүп жүрө бересиң да, эч кимге айта албай анткени. Бир нерсе десең эле, ой, жөнчү оозуңду жапчы, ой чай деп кагып шилтебейгендер бар да. А мен дагы билчим да, мен кичинекей кезимден башкача адам болчумун. Анан атам кечкелем, ой, кызыңдын ойлору эле башкача, эмне дейт я деле аябай таң кала берчи. Анан мен андан көрө, кой, анан мен учукпай эле койчу деп айтчу эмесмин. Кичинекей кезимден эле билчимин. Анан бирок былтыр
жакшы очищение деген программаны өттүм. Очищение деген бул ар бир денеңдин клеткасын тазалайт. Эмнеден тазалайт? Дарылардан. Биз аспирин, цитрамон, аналгиндер бар ичеткенбиз. Ал бар тең бир жарымысы калат экен, 50%, 50% калат экен денеде. Чыкпайт экен. Калып ошо сиңип ошондон пайда болот экен оорулар. Мен андан кийин такыр эч кандай дары ичпей калдым. Ошол эмеден кийин, очищениеден кийин денең таза болсо, оюң да таза болуп түшөт экен да, бир жеңилдеп, бир башкача ойлор келип, анан ушунчалык бир сонун ойлор келет. Анан ошондо ошол маалда Турат Дубанаев деген менин устатым бар, аябай жакшы агайлардын бири. Ошол экөөбүз отуруп калсак айтып атпайбы, Гуку дейт. Кыргызга 200 орун болобуз. Давай десең, койчай дейт. Давай 20 орун болобуз десең, койчай жата турайынчы андан көрө. Давай 2 болобуз десең дагы жарашпайт дейт да. Ай, кыргыз, сен 1 орун болосуң. Тур десең, ойгоно түшөт. Десе ошол жүрөк, ошол сөз сразу жүрөккө тийди. Аң сезим бир чың болот түштү башым. Анан туруп калдым мен азыркыдай прям ошо көз алдымда турат. Анан ойгоно түштүм мен. Кыргыз 1 болобузбу? Чын элеби деп, Чын элеби? Эмне үчүн боло албайбыз деп сурасам, а киши да айтат. Эмне үчүн боло албайбыз Гүлзат дейт. Кыргыз дайыма 1 болуп жүргөн. Кыргыз эч кимге кул болгон эмес. Кыргызды эч ким басынта алган эмес. Кыргызды эч ким кыр алган эмес дейт да. Кыргызбыз биз. Кыргыз элбиз. Кырылгыс элбиз. Ошондо мен 1 боло аламбы? Мен 1 өлкөдө жашай аламбы? Ан үчүн эмне кылышым керек? Кыргызыма дем беришим керек. Өзүм дем беришим керек. Деп мен дем бере баштадым. Биринчи өзүмө Гүлзат давай 1 болобуз. Мен ошондо түнү уктай албай калдым. Ыйладым, бир сыйраак толкундандым, күйлөндүм, тура калам, жата калам, уктай албайм. Анан кийин эртеси күнү жаздым. Турат аке, мен кыргыздын деми болом десе. Молодец, алга деди. Бүттү, ошондон баштап анан кийин. Жакшы экен. Ооба, мен кыргыздын демимин деп баягы уран менен чыкканыңызга да себепкер болгон бул сиздин агайыңыз турбайбы, э? Ооба. Анан 2030 Кыргызстан 1 өлкө болот деген ошо киши айткан да. Болду, эми бул идеяны мен мындай дүйнө жүзүнө алып чыгып атпайм. Кыргызстан 2030 жылы 1 өлкө болот десем, бир сыйра жаман болуп түшөт, шок болуп түшөт Кыргыздан. Анан ойлонуп калышат да. Эми сөзсүз түрдө Гүлзат айым, тилектериңиз буйруса баардыгы орундалсын демекчибиз, чындыгында. Чогуу биргеликте, ооба, жаштар. Ушул жаштардын биргеликте, кесиптешим, бул жакта Instagram баракчасына ушунчалык көптөгөн SMS билдирүүлөр келип жатат. Ага чейин мен баягы биздин тажатма суроолор бар эмеспи? Ошондо жаңыртып алалы. Негизи буга чейин сизге көптөгөн суроолор берилет да турабы? Анан ошонун арасынан эмнеси сизди көп тажатты ушуга чейин? Кайсы суроо тажатты? Барбы арасында? Ооба, сен арак ичип алгансыңбы? Эмне чегип алгансың? Эмичи мындай адамдын акыбалынын эмеси, абалынын ар кандай толкундары болот экен. Эң ылдыйкы толкун бул кайгы, капа. Өйдөнкү толкун бул коркунуч. Андан өйдөнкү толкун бул ачуу келип эмне деп сүйлөнөсүң, мисалы. Уруп жибересиң, же согуп жибересиң, сындырып жибересиң. Андан өйдөнкү толкун бул зеригүү, эчтеке алгым келбейт депчи. Андан кийинки толкун бул кубаныч. Андан кийинки толкун бул энтузиазм деп коет да. Бул ишенем, колубуздан келет, алга деген бул энтузиазм. Мен азыр ошон толкундамын. Андан кийин бир туугандарым бар, кыргыз бир туугандарым, эми кыргыз эле эмес, көп андай орус бир туугандарым бар. Ачуу толкунда да, ошондо айтышат да, бул эмне ичип алган эмне өзүндө эмес деген сыяктуу. Өзүндө эмес депчи, эми бул энтузиазм, бактылуулук толкунуна чыгыш үчүн эме арак ичет экен. Мен ушундай адамдар менен отуруп көрдүм 2-3 күн мурун. Арак ичишет, анан ошо толкунга чыгып атпайбы? А мен ошон толкундамын. Мен окуп жүрүп, өз максаттарыма жетип, элге дем берип атып, ошо толкунга чыгып атырмын. Билимдин аркасынан. Билимдин аркасынан. Анан мындай руханий байлык, мындай бай түшөт экенсиң да. Ошо толкундамын. Мен мас эмесмин, мен ушул Ооба, жакшы. Биз дагы жанында отурабыз, көрүп атабыз, Эми суроолорду жаңыртып берейин. Бул суроолорго бат-баттан жооп берүүгө аракет кылыңыз, толук аты жөнүңүз? Менин атым Алымкулова Гүлзат Мамытбековна өзүчүн. Былтыр ата-аткем көзү кайтыш болуп кетти. Атам аты Мамытбек. Ошо атамдын атын чыгарайын деп Гүлзат Мамытбек болду. Жакшы. Туулган жылыңыз? 1982. Кайсыл күнү туулгансыз? 12 март. Мартта. Туулган жериңиз? Ала Бука району 1 май колхозу. Билимиңиз кандай? Жогорку билим, кызыл диплом. Кайсыл университетти бүткөнсүз? КГНУ, Национальный университет. Үй бүлөлүк абалыңыз?
Мен азыр бошмун, боп. 13 балам бар. Бул 2 жыл мурун ажыраштым. Хоббиңиз кандай? Негизи көп нерсе кылган жакшы көрөт болуш керек, мен ырдагым келет, бийлегим келет, элге жакшы маанай тартылагым келет. Фобияңызчы, эмнеден коркосуз? Мен фобия деген нерседен уже айрылып атам. Фобия деген бул страх, коркунуч. Мен высоты баягы бийиктиктен коркчумун. Ушу мурдагы күнү мен бийиктикке чыгып, деп азыр чоң крышалардан видеолор тартып атам. Жакшы. Кумириңиз? Кумир? Мен эч кимди кумир тутпайм. Анан эч кимге дагы каалабайм. Эч кимди кумир тутпа берекем. Гүлзат эже, мен сиздин фанатыңызмын деп айтпа. Сен менин фанатым эмессиң, сен менин жылдызымсың. Биз баардыгыбыз теңбиз, Кудай астында биз баардыгыбыз теңбиз. Эч кимди кумир тутпа берекем, өзүң кумир бол. Жакшы. Жактырган тамагыңыз? Аябай плов жакшы көрөм. Пловду жеп келдим азыр. Өзүңүз жакшы жасайсызбы? Ооба, мен жакшы жасайм плов. Машинаңыздын үлгүсү? Машинамдын үлгүсү. Унаңыздын үлгүсү? Алгандай үлгүсү. Маркасы? Маркасы? Мен машинем жок. Азыр кыздарым айдап жүрөт, жардамчы кыздарым өз машинесин салып алып. Жакшы. Мына ушундай кыскача суроолорго жооп берип алдык, ардактуу каармандар. Эми мындан тышкары башкача кызыктуу суроолорду күтөбүз. Радио Желе программасы 20 саат 19-мүнөт. Бүгүнкү биздин студиябыздын ардактуу коногу Турагой мен кыргызымдын жаңы демимин деген урааны менен көпчүлүк адамдарды ойготкон Гүлзат Мамытбек. Угармандарыбыз дагы көптөгөн суроолорду калтырып атышат. Сизге саламатсызбы дейт Гүлзат айым, кош келиптирсиз дейт. Биз сизди үй бүлөбүз менен колдойбуз дейт. Жаман сөздөргө көңүл бурбаңыз, алга деген экен. Дем болуп жатканыңызга эң жакындарыңыз эмне деп жатышат деген экен. Биздин активдүү угарманыбыз калтырган экен. Дегиле ушул баягы сиз эми видеолордон кийин, баягы чакыруу ураандардан кийин таанымал болуп калдыңыз да, туурабы? Анан буга баягы ошол жакын адамдарыңыздан көз караш кандай болуп атат? Эми мындай болот экен. Ийгиликтин өзүнүн дагы бир деңгээлдери болот экен. Сен ийгиликти эми баштап келатканда сен эч кимге таанымал, бул игнорирование деп коет экен. Эч кимге сен эч ким билбейт. Бул нерседен өтсөң акырын эмки деңгээли бул эме болот экен. Недолюбливание, мындай жактырбай турган деңгээл экен да. Эмне чыгып алган, ырысы жок, карасаң эмне деп сүйлөйт. Недолюбливание, жактырбаган деңгээл. Андан буну жарып чыгышың керек экен. Андан кийинки деңгээл бул эң опасный деңгээл, бул ачуу, атаканын деңгээли. Баары бир атака этет. Любой ийгиликтүү адамды атака кылышкан. Анткени сен өйдө баратасың, жок, сен өйдө барбашың керек. Ул түш, эмне баратасың деп сооп да жиберишет да, мисалчы. Ошо атакадан өтө албай кыйналып, сынып, ылдыйга кетип калышат. Жок берекем, өт, жан талашып, акырын өт, монтип жаар өткөндөн кийин, анан кийин эмки деңгээл, буну урсаң да болду деген зеригүүгө түшүп калат экен, элчи. Андан кийинки деңгээлге өткөндө, андан кийинки деңгээл бул бирок угуп көрөйүнчү, эмне деп атат, кулак салып көрөйүнчү деп көңүл буруу деңгээлине жетет экенсиң, когда на тебя обращают внимание. Анан сен баштай уланта беришиң керек. Анан кийин эң пис деңгээл, анан шляпу снимает, восхищение. Сен молодецсиң депчи. Ошондой деңгээлден өттүм, азыр угуп көрөйүнчү деген деңгээлге жеттик. Гүлзат эмне деп атат, угуп көрөйүнчү деп ошо жакындарым ушинтти. Азыр жакшы мамилелер соңолуп калды, анан мына угуп келатат. Азыр эми восхищение коет. Бирок башында баягы каршылык көргөзүп жөн эле койчу ошол нерсең дегендер болду да, туурабы? Жакындарыңыздан апаңыз, атаңыз дегендей. Толтура көмүлүп калдым тонна. Гүлзат айым, сиз деле өзүңүз баягы көптөгөн кыйынчылыктарды басып өтсөңүз керек буга чейин дагы. Ооба, конечно, менин айылдын кызым. Албетте, баягы ушул деңгээлге жетиш үчүн көптөгөн кыйынчылыктар бар дегендей. Негизи эле баягы интервьюлардан укканда буга чейин баягы корошуп, ырып, көптөгөн жумуштарды кылгам дегендей. Негизи балачаңызга кайрылып алчы, балачаңызда кандай элеңиз? Ушундай эле дем күч берген бир туугандарыңызга, жакындарыңызга ушундай белеңиз? Ар дайым күлүп жүргөн. Ооба, менин апкем да ушундай, мамам да ушундай. А киши да ушундай вдохновитель, дем берүүчү, давай Гүлзат анан. Эми совет учурунда бүт нерсе ураганда, жок акчасы жок калдык. Анан мамам ветврач, начальник болуп жүрүп айтты, так белимди бекем байлап туруп эми базарга чыгайын деп, анан кийин биз максым жасап баштаганбыз. Максымды биринчи биз жасаганбыз, негизи шоородон мурунчу. Анан мен кичинекей болчумун, ошондо бир 6-класстын кызы максым во деген сүрөт тартып койгом.
эки кол менен максым анан кийин во кылыпчы эки сүрөт тартып анан ошентип максым вону жасап алып туруп сатчубуз мен сатчумун менин экинчи атым максым во болчу максым во кыз келип атат депчи ошондо да позитив да максым во максымды ичип алып нан сатып тамак кылып анан өзүмдүн кийимимди өзүм спортивкамды өзүмдүн 1-сентябрга болгон кийимдеримди өзүм сатып алчумун жакшы экен демек жакшы сиз демек эмгекчилдикти баягы кичинекей кезиңизден эле үйрөнгөн турбайсызбы ата энем үйрөтчү канчалык кыйынчылыктан өтсөң ошончолук бышык болосуң азыр менин дагы балдарым кыйынчылыктан өтүп кичине бышып чыйралып мына тикенектей үчүп атең ооба анан Гүлзат айым негизи баягы сизде видеолордон мурун дагы сизде ошол High Time деген дагы жарнамалардан дагы көрүп жүргөнбүз да бул жакта угарманыбыз дагы ошого байланыштуу суроо калтырган экен High Time англис тили курсу сиздикиби дейт качан кантип ачтыңар эле туура 2006-жылы ачканбыз мен ачкам негиздеп анан бир туугандарым жардам бере баштаган мамам жардам бере баштаган анан аябай көпүрөп аябай жакшы өскөнбүз ошондо 3 жылдын ичинде High Time Бишкек экинчи офис Бишкекте Ош экинчи офис Ошто Жалал-Абад Алмата экинчи офис Алматада Астана экинчи офис Астанада анан кийин Санкт-Петербургда ачылганбыз 3 өлкөдө 10 офис ачканбыз тапыр тупур менин ушунчалык күчүм көп болчу ошентип тапыр тупур ооба мынакей өзүңүз дагы ошол учурду эле алалычы балалуу болуп турсаңыз дагы айымдар бир аз эми баягы мындай алсыз дагы келишет деп айтып коет эмеспи негизичи баягы угуп сүйлөп атып биз ылдыйга түшө берет экенбиз ошондуктан мен инстаграмга колуман келишинче көбүрөөк позитив деген бул эмне бул жашоо бул өмүр бул кубаныч а негатив деген эмне бул өлүм да канчалык жаман негатив бирөө ыйлап атканын бирөө бири бирин сарабас атканын нянясы баланы монтип там сүзүп атканын көрсөтө берсек бул өлүм да бири бирибизге өлүм тартылып атабыз анын нерсени көзүбүзгө сиңирип атабыз ал нерсе менен күрөшүш керек бирок ал нерсени акырын четке чыгып алып эле мындай эле күрөшүш керек да бир башкача жолдор менен элдин баарын көрсөтүп алардын баарын тең аларды капа кылып анан бири бирин өзүн өзү колун кесип өзүн өзү өлтүрүп аткандарынан бери көрсөтүп инстаграмда ачсаң азыр канча нерсе жаман нерсе сиңире берип биз негативде болуп калат экенбиз а менин максатым позитив көп кылуу өмүр жашоону көп кылуу эми айтсаңыз Гүлзат айым баягы айтып калбадыңызбы позитив болуш керек позитив тартылыш керек депчи ал эми ар бир адам баласы эле баягы чарчаган убактысы болот экен кайгырган ыйлаган убактысы болот экен сиз ошондой убактарда эмне кыласыз баягы элге дем берип атып чарчабайсызбы ооба бул жакта угарманыбыз мындай деген экен көп күлүп жүргөн адамдын кайгысы дагы көп деп коет ар дайым эле күлүп жүрбөсөңүз керек ыйлаган учурларыңыз болобу дейт мен азыр ушу 2 жылдан бери монтип кайгы же кападан ыйлаган таптакыр болгон жок мен качан ыйлайм мен бактылуулуктан карачы кыргызым кандай сонун деп мындай толкунданып аябай сүйүнүп же бир нерсеге сүйүнүп сүрдүгүп ыйлайм да мындай слезы счастья деп коет го сүйүнгөнүңүздө ооба сүйүнгөнүмөн карачы сонун жашоо депчи бул айтып атпаймынбы мен толкунга чыгып алып мен ыйлай албай калдым деп бирөөгө капа болуп анан кийин ачууланып анан антип мен билимим бар кантип ушул толкунда жүрө берүү мен башкаларга да жардам берем андай неме капылама давай турабыз да деп туруп кеттик анан кийин эми ачуу кишилер менен катташасың да баары катташып калат экенсиң ачуу кишилер көп да анын өзүнүн деңгээлине түшүргүсү келет ошондо кичине түшүп калган учурда сразу Гранд Кардон деген немем бар мен Гранд Кардонду ачам так Гранд Кардон кара бул мага кичине дем берип койчу деп киши ютубтан дем берет давай вставай колуңан эмне келсе жаса колуңан келбей атабы андай ого бетер көбүрөөк жаса күн сайын корккон нерсеңди жаса деп атпайбы эмнеден корксоң ошону жаса мен бийиктиктен коркчумун бир эмеге чакырып калышты жакшы жерге Гүлзат эже балдарыңыз менен келип ойноп кетиңиз деп анан бийиктикке чыкпайсызбы деп ушинтип калсаң жок деп анан бирокта Гүлзат элди үйрөтөсүң коркконун жаса деп өзүң жасабайсыңбы деп анан жасайм деп чыгып алып өзүм коркуп атам мындай экен да коркунуч деген мынтип коркуп атам ой коркуп атам дей берет экенбиз анан кийинчи жок давай Гүлзат давай коркуп атам давай жаса деп бояка чыгып алгандан кийин коркунуч эчтеке эле жок экен да ошондой нерсе болот жөн эле коркуптурмун деп жөн эле коркуптурмун мен мондай жипте эме турат велосипед ошого чыга албай атам титиреп калтырап бийиктикте 6 метр анан кийин кантип кылам деп атам анан Гүлзат давай неме ызаланбай негатив болбой давай өзүңдү кармачы нормально кылчы кана контролируй деп анан
кармасам эле анан коркпойт экенсиң, анан анан кийин мен бийлеп бердим аябай. Жөн эле коркуп берет экенбиздер экен. Жөн эле коркуп берет экенбиз. Коркпош керек эч нерседен, Эми Instagram баракчасынан келген СМС бүлдөлүгү башпагалы. Кандайсыз Гүзат эже, ден соолуктарыңыз, иштериңиз баары жакшыбы? Эже, сизди сыйлайм, бар болуңуз. Ийгилик, сиз сүйлөгөндө менин жан дүйнөм башкача болуп түшөт. Эже, азаматсыз, күчтүүсүз Москвага качан келесиз деген экен. Биздин Нурайым аттуу көрөрманыбыз жана ошондой эле кош келипсиз Марал радиосуна деп дагы келген СМС бүлдөлү бар экен. Кантип байланышсам болот сиз менен деп дагы сураган көрөрмандарыбыз бар экен. Эфирдин соңуна дагы байланышалы. Кимде ким Гүзат айым менен дагы жеке байланышкысы келсе, сөзсүз түрдө эфирден кийин дагы биз менен байланышып коюңуз. 20 саат 29 мүнөт. Эми Гүзат айым, келиңиз. Жакшы маектер болуп атат, жакшы сөздөрдү айтып атасыз. Эми азыр бир кичине эс алып ойнобойлубу? Кандай дейсиз? Биз ары ойлонуп, бери ойлонуп, сизге абдан кызыктуу бир оюн дайындап койгонбуз. Анда эмесе, керемет колуна карматыңыз. Карматайын дароо эле. Карматыңыз, сиз кыргызды ойготуп жүрөсүз. Тура кой деп, баягы орустарды да ойготуп атасыз, орусча айтып тургула деп. Эми биз сизге ушундай бир сунуш киргизели деп атабыз. Сизди Монголияга жана Кытайга чакырды. Гүзат айым, Гүзат Мамытбек келип, бул жактын дагы уктап жаткан адамдарын ойготчу деп. Биринчиси, сизге колуңузга текст берели, монголчо текст. Монголчо текст. Бул эми негизги берекем, күнүм, айым деген сөздөр жок ал жакта. Болгону баягы мекенге байланыштуу гимндин дагы которулушун алдык десек дагы болот да. Эми сизге оюндун тапшырмасы биринчи текст монголчо, монголдорду ойготуңуз. Тура кой дегендей эле монголчо ойготуңуз. Кеттикпи анда? Кеттик анда. Керемет, сиз болсо видеого тартып атам. Кеттик анда. Бирок башкача сөздөр экен. Дархан, Манай, Тузгар, Улс. Дай ар монголын, Ариун, Голомт. Далай их дед син геген Уилс. Данда энхжиж урд мөн хөжнө дейт. Колчалар болсун, нанчамча монгол туугандарыбызга ойготтук, ойгоп кетип окшойт дароо эле. Эми кийинки биз Кытайча 3 сап экен. Экинчи 3 сап берилген. 3 сап берилген экен. Кеттик анда Кытай бир туугандарымды кеттик. Ойготолу, Цилай. Бюань. Дзо нули де женмен. Ба вомен де сюэжоу. Че жучен вомен. Вомен. Синде чан чен. Радиону угаткандар бул жакта эмне болуп атат деп таң калып жатса керек. Эми үчүнчү текст бул сизге абдан эле тааныш, сиздин жакын тилиңиздин бири болуп калды болуш керек. Келиңиз. Өзүңүз да кошуп койсоңуз болот. Okay. Get up, the country. Get up, my brother. My sun, my sky, my moon. You are my sibling. Get up. Just keep moving forward. You can do it. Never give up. Never stop. And be with me. Together we are the power. Баракелдем. Болчалар болсун. Кайсыл тилде болбосун дароо эле дем берип берет экенсиз, чындыгында ынандык буга. Мынакей ардактуу каармандар, биздин бүгүнкү студиябыздын ардактуу коногу дагы бир жолу эсиңиздерге салып өтөбүз. Гүлзат Мамытбек. 20 саат 32 мүнөт сапарыбызды алдыны көздөй улантабыз. Гүзат айым, эми биз сиздин баягы ырдай тургандагы талантыңызды билебиз да. Анан кийин азыр учурдан пайдаланып сизди ырдатсак макул болосузбу? Кичине мен суу ичип алсам жакшы болот экен. Анткени мен уран чыкыра берип, эме үнүм да бүтүп калып, өткөндө кичине ачуураак катуу кыйкырып, анан ошол жерде үнүм бүтүп калды. Үнүңүз бүтүп калды, Азыр сизге суу алып келип беребиз азыр. Бирок баш тартпайсыз, алдыңкы мүнөттөрдө сөз түрдө ырдап бересиз, туурабы? Ооба. Азаматсыз жакшы. Дагы бизге көптөгөн СМС каттар келип атат. Гүлзат айым, чындыгында алардын дагы биз арасынан тандап атабыз.
кызыктууларын жаңырталы депчи. Хайп болгондон чарчаган уровень дагы болушу мүмкүнбү дейт. Ар дайым позитивде жүргөндөн да чарчоо болуш керек дейт. Жакшы суроо экен, Хайп деген сөз бул шумиха, ызычуу. Мен айткан мааниде бул жакшы ызычуу да. Сонун позитивдүү жакшы мана ызычуусу бул менин хайпым. Анан кийин жок. Такыр чарчабайм. Хайп болгондон, позитивдүү хайп болгондон такыр чарчабайм. Мен келип хайп кылып, ресторанга же кафеге кирсем дагы хайп кетет. Чурка. Официант батыраак болуңуз. Кеттик максаттарга жетебиз. Десем, бат-баттан чуркай башташат. Сиз келип калдыңыз, биз башка жооп калдык. Депчи, анткени мындай жакшы маанай тартып алсаң, сага да ошондой нерсе келет. Кандай нерсени ааламга жиберсең, ошондой нерсе кайтып келет. Ошондон мен жакшы нерсе бергенден чарчабайм, анткени жакшы нерсе келип атпайбы кайта. Ооба. Жакшы экен. Эми ушул жерден бир олуттуу суроо бере кетели. Кесиптешим. Баягы ушул убакка чейин көптөгөн демдерди берип жүрөбүз. Аябай шайыр деп жүрүп, шайырды отпойсузбу? Эми баягы кыргыздарда бар эмеспи? Аял заты үйдө отуруш керек, эшикке чыкпаш керек, үй жумуштарын кылыш керек деген. Ушул нерсеге сиз көбүнчө баягы мындай болбош керек деген нерсени айтып келесиз да? Жок, андай чыгыш керек, аял заты иштеш керек дегендей. Негизи эле сиздин оюңузда баягы дегиле аял заты кандай болуш керек? Жашоосунда аял заттын орду кандай? Үй бүлөдө негизи аял заттын орду кандай болуш керек? Үй бүлөдө аял заттын орду бул чын эле үй. Бул мындай үйгө жоопкерчиликтүү да, үйдөгү мондай жакшы нерселерге бүт барлык үйгө бул аял заты жоопкерчиликтүү. Биз аны моюнга алышыбыз керек. Эми бирок биз аял зат ушунчалык башкачабыз. Биз бүт жакта жетишебиз. Барлык жакка жетишебиз. Үйдү дагы алып кетебиз, коомду да алып кетебиз, ишти да алып кетебиз, акчаны да жасайбыз. Кыргыздын кыздары айрыкча ушундайбыз да. Бирок үй эч качан кир болбош керек. Балдардын тырмактары алынуу, чачтары жакшы, кийимдери жакшынакай, курсактары ток болуш керек. Ал жоопкерчиликти биз өзүбүздүн моюнубузга алышыбыз керек. Бирок аял заты бар. Мен эшикке чыккым келет, үйдө отургум келет деп. Мен алардын өзүнүн пикирин, тандоосун сыйлайм. Аялдар ар кандай болот. Мен мисалы энергиям ашып ташып үйдө отура албайм. Үйдүн баарын тең бат-баттан мызымылдатып жыйнап туруп, анан кийин баарын тең ордуна коюп туруп, анан мен эшикке чыгып иштешим керек, элге дем берип. Ошондуктан ар бир аял заттын тандоосун мен сыйлайм. Менин тандоом бул демек ушинтип бардык жакка жетишүү. Жакшы. Негизи баягы ушул энергия менде кичинекей кезден бери эле бар деп атпайсызбы? Анан мага кызык болуп атат да, мисалы бул энергия 18-19 жашыңызда деле балким мындай чыкса деле болмок экен да. Эмне үчүн баягы сиз турмушка чыгып, 3 балалуу болгондон кийин гана чыгып атат да? Мындай болду да, Кудай сени бир нерсеге алып келерде сыноолордон өткөрөт экен, ар кандай сыноолордон. Анан кийин бизде көбүнчө мындай, биз арстан болуп төрөлөбүз. Мына арстан, эчтекеден коркпойбуз, барып кайнак сууну чапчып алабыз, же розетка колстуга коебуз, же бирсе сындырабыз, чыгып кетебиз. Арстан болуп төрөлөбүз, Ошондон кийин башталат колго чапмай. Отурчу. Жасабачы. Жөн отурчу. Деп анан кийин бизди жана эмеге салып коет, жана манеж деген түрмөгө. Мондай кроватька мындай түрмө да кадимки дейчи. Анан кийин айылда бар, жип менен байлап коет. Бутунчу. Таптакыр эле. Ооба, бул эми туура эмес да, негизи менин пикирим. Анткени ошондо азыр мен немеге да барып, Западка да барып, Европага барып үйрөнүп келдим. Алар антип экен. Жойн коет экен балдарын. Апапакай дорогой мындай кымбат дивандарды алып анан кийин булга буну тигинтпе деп балдарыбызды чабабыз кадимкидей. Эми ошондо биз ошол аппак диваныбызды элге арнайбыз да, эл көрсүн депчи. Эмне үчүн биз балдарыбызга жакшынакай условия түзүп бербейбиз? Эмне үчүн жакшы шарттар түзүп бербейбиз? Ал бар ойносун, чапчысын, жыгылсын, куласын, баарын тең көрсүн, изучать этсин. Кара диван ал үстүнө куйсун, көрсүн да, анткени бул ааламды изилдеп атат да, бул кандай экен. Анан ошондой коркпогон жерин биз кадимки чаап токтотуп коет экенбиз. Анткени мен да ошончумун. Эки балам бир нерсе талашып атса же бир-эки болуп атса, мен чаап туруп эки бурчка коюп коюп, анан кийин эми там сүстүргөн да убактарым болгон. Эми ызаламчы. Эми андай эстесем аябай жаман болом. Бирок анан ойлодум да, что-то не то депчи. Мен ушинтип урушуп атканда, мен чимчип атканда мага мен жаман болчумун. Балдарымды эч качан чимчибайм деп өзүмө угада бергем да кичине кезимде. Чимчимак түгүл там сүздүрүп атпайм. Андан да жаман болуп атпайм. Анан ойлондум, жок, бул нерсе туура эмес. Мен ата-эне кандай болуш керек деген курстарын өтүшүм керек. Деп анан курстарды интернеттен издей баштадым. Анан түшүндүм да, бала деген бул инсан. Денеси гана кичинекей да.
Бизге окшогон инсан, ип инсан да. болгону кичинекей. Денеси гана кичинекей. Биздин денебизден кийин төрөлгөн дене да. Аны отургузуп алып кантип түшүндүрүп баштадым балдарыма. Бири-бирин чачын чапчып мынтип туруп калганда бир нерсени талашып. Мен балдарым жакшы, аябай сонун балдарда мен да асманда карап алып бири өзүм менен сүйлөгөндөй көрдүм да. Мен муну көргөн жокмун. Жок, мен балдарым баары жакшы. Мне кажется, булар жөн эле адашып кетишти. Мен балдарым жакшы да деп эле сүйлөнө бердим. Бир жолу сүйлөндүм, экинчи жолу сүйлөндүм, үчүнчү күн, төртүнчү күн токтобой сүйлөй бердим. Анан кийин бирок мындай кулакка сиңип баштайт да. Анан токтото баштады. Ооба, мам, чын эле. Сен тура айтып атасың. Мен адашып кеттим, мен жакшы эле аламын. Мен неме оюнчума алып койбодубу? Деп токтото баштады. Эми азыр урушпайт. Уруш баштаганда ушинтип баштайм. Анан ушундай сүйлөнүп баштайм. Мен балдарым сонун. Жок. Мен ишенбейм ага. Мен алынбайм сонун бала да. Жок, адашып атат болуш керек. Мне кажется, адашып атат. Мен Альмиричкам эң улуу кызым да. Жок. Мен балдарым сонун, алар Гарвардда окуйт алар. Деп ушинтип баштаганда экөө жакшы нерсе сиңе баштады да. Жакшы позитив сиңе баштаганда экөө анан кийин карачы мына дружный боло баштады. Карачы мына азыр дос боло баштады. Азыр бири-бирине жардам берет, бир тууган да. Сону карачы анан башка бирөөлөр болсо, башка бирөөлөрдүн көңүлүн бурам. Ушинтип мактап баштадым балдарды. Ооба, башында менимче балдарыңыз эле аябай мындай таң калуу менен карады болуш керек мындай. Эмне болуп атат деп. Мама, сен өзгөрдүң депчи, мама изменилась деди. Мен мурдакы караганда башка мама болуп калдымбы десем, ооба дейт. Көрдүңбү балам, мен окуп баштадым. Мен окуунун күчү, бул билимдин күчү. Ооба. Эми айтып атпайсызбы, Гүлзат айым, баягы ушул убакка чейин максатка жетиш керек деп атасыз да, ага кызык болуп атат да. Ушул сиздин эң чоң баягы максатыңыз эмне болду экен? Ушул максатка жеткенде токтойм деген бир максатыңызды айтыңызчы. Жок, максат адам баласы токтобош керек. Адам баласы баягы көтөрүлгөндө монжо көрүп баштайт. Мындай көтөрүлгөндө, өйдөрөк көтөрүлгөндө көбүрөөк көрүп баштайт. Андан нары көтөрүлгөндө көбүрөөк көрүп баштайт. Эми мен бир ушул жерге жеттим го дейм. Эми бул түгөнбөгүз да. Түгөнбөй кете берет, Кетет космос. Анан ушул жылкы максатым. Алдыңкы максатыңыздарды билсек болобу? Кандай максаттарды койдуңар? Мына азыр чоң проект ачтым, миллионер бол деген. Бирөө футбол, баскетбол, волейбол деген спорт чыгарып. Биз кыргыздар миллионер бол деген спорт чыгардык. Спорт кандай болду экен? Кадамдары, шарттары. Деген жарышасың кадимкидей, ким көбүрөөк акча табат. Давай, ким көбүрөөк акча табат. Мен бүгүн монча акча таптым. Сен канча таптың? Кеттик аны ойной берсек көбүрөөк акча тапкан. Адам ута баштайт да. Миллионер бол деген. Анан бул проектти телевидение, YouTube аркылуу чоң реалити шоу кылып атабыз. Фабрика звезд деген реалити шоу болгон мурда. Азыр эми фабрика бизнесменов болуп атат да, булчу. Только миллионер бол деген немеси аты. Ушуну бүтүрүп азыр Кыргызстанда атакдан дүңгүрөт чыгарып алайын. Америкадан миллионерлер келип катышып атат. Гүлзат сенин проектиңди колдойбуз деп. Мен ал миллионерлер чыккан жолдорунду айтып берсем, аябай узун, кыйын жол болду, бирок мен максатыма жеттим. Эми анан биздин кыргыз миллионерлер азыр кире баштады. Ошондой чоң миллионерлер жөнөкөй студент, парикмахер, официант балдарды үйрөтөт да, кандай миллионер болуш керек. Анан бири-бири менен ойнойт. Так, мен командам көбүрөөк кетип атат, сен командаң азыраак кетип атат деген бул миллионерлердин арасында болгон таймаш болот да. Бир сонун нерсе келет атат. Абдан кызык экен, ооба. Демек, жакынкы күндөрү дагы биз күбө болот экенбиз да. Эң чоң максатым бул Манас тасмасын тартуу. Манас тасмасы деп калдык, ушул жеринде бир суроо бере кетели. Ушул Манасты тартып эмне кылайын деп атасыз? Манас киносун тартып, Кыргызды таанытуу, тарыхын. Эмне үчүн Александр Македонский деген сонун фильм чыккан, айтем эле сапаты сонун. Гладиатор же Троя деген. Эмне үчүн биздин Манас чыкпайт? Мен үчүн мен кыргыздын кызы, кыргыздын баатыр кызы, мен биздин кыргыздын баатыры жөнүндө тасманы кыла албайм. Чыкса дагы, Гүлзат айым, менимче баягы бир жогорку деңгээлде чыгыш керек. Ооба, ошол Александр деңгээлинде чыгат. Ал эми эгерде мындай анчалык жогорку деңгээлде чыкпай турган болсо, менимче бул элесибизде эле калганы жакшы болуш керек. Бул өтө сонун. Бул дүйнөдөгү эң сапаттуу тасма болот, анткени эме Голливудтан тартам. Мен Голливудка барып, эмки жылы Том Круз менен фильм тартып, тасма тартып, андан ары Манасты тартып кеттим. Радио Желе. Радио
Радио Желе программасы багытыбызды алдыны көздөп улантабыз. Бизде маанайы эң жогорку деңгээлде. Ооба, Гүлзат эжемен бийлеп дагы, ырдап дагы бүт нерсе жетиштик. Биздин студиябыздын коногу кыргызымдын жаңы мууну Гүлзат Мамытбек. Рахмат. Бардыгыңыздарды өздүн катарыбызга чакырабыз. Алдыда дагы саналуу мүнөттөр калды. Ошентсе дагы өзүңүздөрдүн кызыктуу суроолоруңузду калтырсаңыздар болот. Гүлзат Мамытбек айымга чоң ийгиликтерди каалайбыз дейт. Суроо бере кетсем, биринчиси урулук коом деген эмне? Экинчиси дейт, адам баласынын тынымсыз өсүп, тукум улап туруусу бул деп суроо белги койгон экен да. Буга кандай жооп бересиз деген экен. Биринчи суроо кандай дейт? Урулук коом деген эмне дейт? Урулук коом деген. Урулук это воровство, да? Жок. Урулук коом, урулук биз баягы уланат эмеспизби? Уруу болуп. Уруу. Эми түшүндүм. Эми кичине кыргызчамды үйрөтөсүң эле. Урулук коом деген эмне? Мен бул жакшы суроо болду. Мен бул суроону ошо кишиге берейинчи. Мен кыргызчамды көп билбейт экенмин, ошондуктан кыргызчамды өстүрөм, анан ушул суроого жооп бере алам деп ойлойм. Экинчи суроо кандай болду? Адам баласынын тынымсыз өсүп, тукум улап туруусу бул эмне деп аталат? Бул бакыт. Бул бакыт, бактылуулук. Сен билим алган сайын сен өсө берет экенсиң да деңгээлиң. Мен азыр эч ким менен урушпайм, эч кандай душманым жок. Бир урушуп баратса аны сылап сыйпап жакшы сөз менен кайта дос кылып алам. Мен ушунчалык чоң сыноордон өттүм, ушу Копенгагенге келгенден кийин. Анан мага душман болуп, камонтип келаткандар менен акырын сүйлөшүп, анан бир тыган кылып алып. Эми ошондо билимиң өскөн сайын душманың да жогот экен. Ошого мен кыргыз элимди чакырар элем. Билим ал. Кыргызга душман эмес берекем. Кыргызга эч качан душман болгон эмес. Адам адамга душман эмес. Азыр биздин политика, саясатта бир кызыктуу нерселер болуп атат. Жеткиргим келип атат. Берекелерим, кыргыздарым, бири-бирибизге душман эмеспиз. Андан көрө биз биригип туруп чыныгы душмандарыбызды жеңишибиз керек. Бул эмне? Бул адам эмес, бул жалкоолук, көрө албастык, согуш, сабатсыздык, жакырчылык. Ушул нерсе биздин душмандарыбыз. Бирик кыргыз менен. Анан ошо чын эле биздин накта душмандарга бычакты сай, жок кыл, изин калтырбай. Жакшы экен, абдан жакшы жооп болду чындыгында. Анан кесиптешиме да кызык болуп жатса керек чындыгында. Баягы Instagram баракчасына кирип көрүп калганда, сиз баягы келечектеги мырзаңызды абдан жакшы сүрөттөп бересиз да. Көптөгөн биринчи мындай болуш керек, экинчи тиңдей болуш керек, үчүнчү андай болуш керек депчи. Негизи эле ошол бардык ошол сапаттар бир болгон мырза бар деп ишенесизби чындыгында эле? Конечно, бул Том Круз. Голливуд туурасында жогоруда сөз кылып атпадык беги. Голливудка келсек, кантип Голливудка барайын деп атасыз? Мен мындай турган эле жок. Мен эртең эле барам, могу проектин бүтөйүн. Август-сентябрда мен Суперсила деген немеге барам, окууга. Ал жерде дүйнө жүзү боюнча менмин деген лидерлер чогулат. Ал жерге Голливуддун жылдыздары точно чогулат. Ошолор аркылуу Голливудка кетип калам. Андан ары, анан кийин Том Крузга күйгө тийип, мен Голливудду Кыргызстанга алып келишим керек. Көлдүн жээгинде, неме, южная сторона, түштүк жагы. Центр знаменитостей вот. Ошол жерде өзүбүздүн Голливуд. Ошол жерде сонун тасмаларды кылып, дүйнө жүзүндө эң мыкты деген тасмаларды жасап, манасты ошол жерден тартып, сонун нерселер жетишет. Ал эми Кыргызстанда жок дейсизби андай мырза? Кыргызстанда бар. Кыргызстан ар бир мырзасы Том Крузда. Ар бир кыргыз жигити Алатонун кулуну Том Крузда. Эми мен мындай да саясат деген мындай да, мындай саясатым бар. Так, Том Крузга күйгө тийиш керек. Ал кишинин максаттары менин максатыма аябай бап келет экен. Анан кийин Американы Кыргызстанга алып келүү деген ушундай максат. Максат ошондой экен, жакшы анда. Эң сонун эми учур убактысы келди окшойт. Гүлзат айым ушунча келгенден кийин сизди ырдап берели. Ырдатпай биз кетирбейбиз, Макул. Мен дагы ырдап берейин деп эле чечип атам. Сууну улам ичип. Ошо, мен ырдап берейин. Үнүм жакшы чыкканча. Кеттик андай, Кеттик. Тал-талдап өргөн чачыбыз, талайлуу кыздар атыбыз, таңдагы булбул үндөнүп ай, таңшып бир ырдар чагыбыз. Бали. Таңдагы булбул
таңшып берер дар чагыбыз деп туруп Баракелде. Кол чабалар. Орусчада да берейин эгер кааласак, убакыт бар болсо. Бир куплет бар. Жакшы болот. Ооба, как раз сүй боюнча. Сүй деп калдык, Сүй деп калдык, ооба. Гүлзат Мамытбектен азыр орусча. Ой, бир туугандарын мырылдап берейин, Ой, цветет калина в поле у ручья, парня молодого полюбила я, парня молодого на свою беду не могу открыться. Слов я не найду, не могу открыться. Слов я не найду. Назданып бердиңиз Баракелде. Жакшы. Негизи ырчылык өнөрүңүз бар экен, анан буга чейин да көрдүк, клиптериңиз дагы бар экен. Ырчылык өнөр менен чыгайын деген оюңуз жок беле негизи? Ой, бар болчу. Кичинекей кезимден бар болчу. Ырда бийлеп, мен Майкл Джексонду бийлеп, анан индиче бийлеп, мен мектебимди жөн эле позитивмен жарчымын. Мектептин президенти болгом. Анан бирок атамдын тыйысы бар болчу. Гүлзат, Гүкү, сен мектепте өзүң каалаганыңды жаса берекем. Сөймеде мектепте болот. Бирок мектепти бүткөндөн кийин тыйуу, анткени артист болбойсуң, бийлебейсиң, ырдабайсың. Артисттер жакшы эмес кишилер. Анан кийин чагымсынып отуруп калгам, анан эмне болом да, анда журналист болоюн депчи. Анан кийин азыр мына былтыр ырдап баштадым, анткени мен өзүм 35ке чыктым былтыр. Айттым, алтындарым. Эми мен 35ке чыктым, мен жакшы болсом жакшы артист болом. Жүргөн турпаты бүтпатын жакшы артист болом, ошондуктан мага тыйуу жок, бүт мен өзүм 3 баланын энесимин деп туруп анан чыктым. Бир кыздай болушту, бир сыйга мынтип барып анан кийин мейли деп анан батасын да беришти. Жакшы, эң жакшы экен. Эми биздин программабыздын аякташына дагы саналуу мүнөттөр калды. Ушул жерден дагы биздин кыскача бир кичинекей оюнубуз бар, Гүлзат айым. 30 секунд 10 суроо деп аталат. Сизге 30 секунд берилет, 10 суроо. Дал ушул убакыттын аралыгында сиз үлгүрүп бизге бардык суроолорго жооп бергенге аракет кылыңыз. Менимче, анчалык эле кыйын болбойт, анткени өзүңүз эле жашоодо мындай тезирээк баттан ойлоносуз. Бат. Бардыгы бат. Эми эмесе, даяр болсоңуз, убакыт кетти. Бизнес куруш үчүн идея керекпи же акчабы? Идея. Копенгаген же Москва? Москва. Гүлзат Мамытбек 10 жылдан кийин Голливуд жылдызы. Келбетиңизден эмнеңизди өзгөрткүңүз келет? Эчтекени. Бир нерсе уурдап жеген учур болду беле? Болгон алма. Качан акыркы жолу калп күлдүңүз эле? Эч качан. Калп кантип күлсө болот? Болбойт. Мага үчүн болбойт. Сылык назик кыздын образын жаратып бере аласызбы? Махаббат деген сөз канча тамгадан турат? Билбейм. Сүйлөп кайра уялган учуруңуз болду беле? Уялган? Сүйлөп туруп кайра Жок. Андай учур болгон эмес эми? Азаматсыз? Абдан кыска жана абдан сонун жоопторду бердиңиз, чындыгында. Жетиштимби мен? Жетиштиңиз, ооба. Жетиштиңиз. Ооба. Жада калса 11 суроо дагы болуп кетти, бир суроо. Мен сизде калп күлүп кантип калп күлсө болот, ошону көргүм келип аткандым. Калп күлсө болобу? Билбейм, мен калп күлгөн эмесмин. Мен чыпчындап эле күлөм, капкырт эле эле. Эң жакшы, эң ушул баягы ушундай мүнөзүңүздөн жазбаңыз демекчибиз, Гүлзат айым. Эми сизге биз эркин микрофон берели. Балким айта албай калган сөздөрүңүз болсо, учурдан пайдаланып айтсаңыз болот. Марал радиосунун угармандарына. Кеттик анда, эркин микрофон, кыргызым, алтыным, берекем, космосым. Тура кой, кыргызым, тур, алтыным. Чын эле сен космоссуң, сен ошого ишенчи. Сага Кудай 1000 күчүнүн 1 күчүн берген. Ошонун 2% иштеткенбиз, 2%. Туруп 3% иштетчи берекем, 5% иштетчи, 100% иштетчи берекем. Космос болчу. Кыргыздын колунан бүт баардык нерсе келет. Кыргыз ушунчалык башкача калкпыз. Мен 12 жылдан бери элде окутуп келем.
кыргыздай билим алып тарс ишин жасаган эл жок, мен үчүн жок, мен аламында жок. Кыргызым, мына биздин доор келди. Мынакей биздин максат, мынакей 2030-жылы эң биринчи өлкө болуу. Тур кызым, кыргызым, тура го, экинчи орун болбойбуз, үчүнчү орун болбойбуз. Эгер сен биринчи орун болбосоң, демек сен акыркы орундасың. Ошондуктан, если ты не первый, то ты последний деген сөз бар. Кыргыз, тур. Чын эле айтып атам. Мына биздин доор келди, миллионер болобуз, элди, журтту миллионер кылабыз, планетаны көтөрөбүз. Мына бүт нерсе биздин колубузда. Эң биринчи биз билимибизди көтөрүшүбүз керек, анан кийин биз маданиятыбызды көтөрүшүбүз керек, анан кийин нанотехнология бизден кетет, анан кийин шоу бизнес бизден кетет, модель, мода бүт баардыгы бизден кетет. Монда технология боюнча эң биринчи жетишкендиктер Кыргызда болот, анткени биз башкача кул эмес, кыргыз калкпыз. Кыргызым, тур! Баракелде, өзгөчө эркин микрофон болду окшойт. Буга чейин мынчалык сүйлөгөн эмес, эч ким дем берген эмес. Ардактуу достор, бүгүнкү студиябыздын коногу кыргызымдын жаңы деми Гүлзат Мамытбек болду. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Алдыда көптөгөн максаттарыңыз бар экен, баардыгы иш жүзүндө орундалсын демекчибиз. Микрофондо Керемет Токтобекова жана мен Шаршагүл Аманова болдук. Угушканча. Кайрадан сиздер менен угушканча аман болуңуздар, бар болуңуздар. Ал эми уктурууну күн чекит программасынын кайталоосу улантмакчы.